Саламатсыздарбы! Мен Туркияда 17 кесип менен иштейм. Менин өзгөчөлүгүм мүмкүнчүлүгү чектелген аутизм балдарды чемпион чыгарамын. 200, 400, 1500. Азыр ошол балдар кыргыздын байрагын көтөрүп, кыргыздын калпагын кийип, Туркияда бизди таанытып жүрөт. Атым Далика Адатовна Ажар. Бул дүйнөгө эки Чыңгыз келди. Бириси Чыңгыз хан, кан агызып, кылычы менен дүйнөгө ээп болгонго аракет кылды. А бири Чыңгыз Айтматов калеми менен эле адамдардын жүрөгүнөн сонун орун алды. Карап көрбөйсүздөрбү, ошо дагы менин Кыргызстанымдан чыгып отурат. Мен ал жерде Евроасия, Иран, Ирак уюмунун кыргыз өкүлү, акыны болом. 93-жылында биз Измир шаарында мектептер арасында аңгеме, сүрөт тартуу боюнча конкурс уюштурдук жана ошол жерде биринчи болгондорго сыйлык тапшырдык. Чыңгыз Айтматов бир эле жазуучу эмес, бул атабыз интеллектуалдуу, келечекти көрө билген, ушунчалык сонун сүйлөгөн, өтө күчтүү болгон жазуучубуз болот. Жазуучу деген өтө эле жөнөкөй калат да. Аккан арыктан суу агат. Чыңгыз атабыз сыяктуу сизден көп эмгектерди күтөбүз. Бүгүн башталды баардык сонун нерселер. Ушуну сизге тапшырып койгонго уруксат бериңиз. Рахмат. Мен үчүн бул абдан күтүлбөгөн нерсе болду. Сувенир экен. Бул менин студент кезимдеги сүрөтүм экен. Рахмат. Бир күрөгөн болчу, бир күрөгөн болчу. Аябай.